Кийин аябай көңүл бөлө турган тармак мына бизнес тармагында аябай көп кыйынчылыктар бар. Аны биз өзүбүз ишкер катары жон тери менен сезип келе жатам ушул күнгө чейин. Мисалы үчүн, айыл жергесиндеги пособие маселелери. Мына айылда көп тааныштар менен сүйлөшүп калсаң, бүт эле ушуну айтат: пособие алыш аябай маселе экен да, тияка чурка, бул жака чурка деп. Анан биздин кыз келиндер ошол чуркагандан жадап, анан пособие албай эле коеюнчу дейт экен да. Анан үй, мисалы үчүн, документтештирүү, үйлөрдү, архитектура, госрегистр, ал да аябай татаал маселелер экен. Ошол жак тармактарда жакшы мыйзамдарды жазайын деген жакшы ойлорум бар. Андан сырткары ишкерликтерди аябай текшерүү көп, биринин артынан бири текшерип, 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 ушундай тоскоолдуктар көп болот. Ушундай ишкерлерге бир удобный болгон мыйзамдарды жазып, элге жардам берейин деген максатым ошол.